Буга чейин урматтуу телегөрүүчүлөр, бүгүн аба ырайы кандай болду экен? Бүгүн канча градус жылуу, же болбосо канча градус суук деп биз сыналгыдан гана көрүп же болбосо радиолордон угуп келе турган болсок, азыр жөн гана тагып жүргөн кол саатыбыздан. Бүгүн 11 градус жылуу экен деп көрүп койсок болот экен. Мына ошол ошол технологияларды өздөштүргөн жана техника тууралуу көп маалыматтарды билген бизге конок келди. Фархат Умуралиев бизде конокто. Кош келиңиз. Саламатсыңар. Бүгүн эмне өзгөчө бизге техника алып келдиңиз? Мурункуда баягы обещание бергем, то что кийинки долгон каждый раз жаңы техникалар жөнүндө айтып берем деп. Анан азыр өзүңөр көрүп тургандай, кандай десем, баягы жаз келди, элдин баары жаңы жашоо, баягы жаңы дем, жаңылык дегендей, баягы көбү азыр негизи ден соолук жана спорт дегендейчи, өзүн өзү карап, ушундай азыр мындайча айтканда спорт мода болуп келиптирби? Ооба. Ошол себептен баягы залга жазылышат, залга жазылбагандар чуркашат. Анан ошол нерсенин баарын бүт фиксировать этиш керек да. Анан ошол именно бүгүн Xiaomi менен жана фитнеске байланыштуу техникалардан алып келдим. То есть ошондо жанагы Mi Fit, то есть Xiaomi'nin фитнес устройстволору да. Азыркы күндө ушу Xiaomi деген өтө бир хит болуп аткан десек болот, хит болот да. Азыр уже элге жакшы таанылып калды да. Үлгүдөгүлөрдү көп алып баштаганын байкап атабыз. Анда айтып берсеңиз болот. Негизи буга чейин мен бул сааттар тууралуу айтып берейин деп чечтим бүгүнчү. Xiaomi'nin жана эң биринчи баары аябай популярдуу азыркы учурда эң элдин баары сурап, мындайча айтканда каждый 11-нчинин колунда дегендейчи. 11-нчинин бе? Эсептеп турдуңуз. Азыр 11 кирет, 10 алмайт, 11-чиси сөз салат. Аз бул жерде 10 адам иштеп аткан болсо, ошонун бирөөсүндө Алмаз мырза да бар экен деп койдуңузбу? Анан бул сааттар эмне үчүн да көбү баягы умный саат, сим картасы алынабы деп сурайт. Каякта жүргөнүн көрсө болобу дейт. Мунун микрофону барбы, эмнеси бар депчи. Анан муну баягы тепкичи бар го өзүнөнчү, эволюция дегендейчи. Биринчи Мерседес деле чыкканда башында баягы жөнөкөй эле болчу да, анан кийин болуп улучшенный дегендей эң биринчи ийгиликтүү удачный чыккан моделдердин бири могу Mi Band деп. Бул көптөн бери эле чыгат, көбү тааныйт, көбү билет. Анан ушул саат то есть акылдуу браслет деп коет да. Мунучу бул умный саат эмес, акылдуу браслет деп. Акылдуу браслет бул эмне кылат деп сурайт да. Анан бул как раз акылдуу браслет деп Mi, то есть Mi'nin кандай десем, бүт сиздин баскан турганыңызды баарын санап, ошонун историясын калтырганга жардам берет да. Эң биринчиси муну шагомер деп коет да. Шагомер эсептөөчү. Бир күндө канча арыш бастыңар, канча килокалорий жыгайт эттиңер, жүрөгүңөрдүн согушу, ушул сыяктуу эле көптөгөн дагы кан басым бар. Эң баягы жашоодо именно спортто атпайсызбы? Канча басканыңды, чуркаганыңды жана активный спорт дейт, плавание, сууда сүзүү, жана үйдөн чуркаганда беговый дорожка, полный ошонун баарын контроль учет жасаганга биринчи версиясы ушул чыккан да. Биринчи баардык сааттар жөнүндө айтып берерден мурун мунун общий жалпы немесин айтайын. Негизи бул Play Market өзүнүн приложениеси бар. Буга чейин да кыскача айтып берген, бирок азыр дагы тагыраак айтайын деп чечтим да. Анан бул жерде өзүнүн приложениеси бар. Ал приложениянын аты Mi Fit деп айтылат да. Mi болгондо Xiaomi'ники, Fit болгондо фитнестин сокращенный. Бул жерге ал Bluetooth соединение менен кошулат. Бул сууда, то есть чачырап, суу чачырап же мына кол жууганда коркпойт, бирок плавать эткенге болбойт да. Анан ошол себептен бул жанагы спорт дегенде эртең менен канчада, то есть канчада турдуң, кечинде канчада уктадың, то есть канчада күйдүң, канчада өчтүң дегендейчи. Ошону учетко ала алат, канча шаг басканыңарды, жүрөгүңөрдүн согушу, уктап атканыңды да сезе бербей бар. Уктап атканыңды андан канча саат уктадың дагы билип коет. Жанагындай глубокий сон, медленный сон деп коет. Ошону дагы учетко алат. Мисалы мен акыркы учурда мисалы азыр ошо спорт менен заниматься этчү учур келди дегендей убакыт атайын бөлүп атабыз. Мен мисалы азыр аракет кылып атам, ушундай кээ бирөө
көп чуркадым же көп вес көтөрдүм же вес коштум деген сыяктуу мен азыр уйкуга рекорд койгонго аракет кылып атам да. Көбүрөөк уктайм. Жакшы рекорд. Кайда экен э? Жакшы рекорд. Мен өзүм негизи аз уктайм да. Канча саат аз болгондо? Аз болгондо мен силерге мындай подробный эле көргөзүп берип коеюн. Историясын элечи. Калп айтпайт да ал э. Сиз мисалы азыр аз уктайм деп бир 4 саат айтып койсоңуз бул жакта балким андан көбүрөөк көрсөтөт. Мынакей бул жакта жалпы канча убакыт уктаганын көргөзүп атат. Бул общий длительность сна 4 саат 18 мүнөт болуп атат да. Анын ичинен 52 мүнөт медленный сон, глубокий сон, 3 саат 26 мүнөт деп. Анан ойгонуп туруп эле оонап жата бербей баягы тургум келбей дегенде дароо эле туруп кетип турам 0 мүнөт деп да. Оонап жаткан жок деп атат. Анан ошол сыяктуу эле статистикалар. Оонап жатканыңызды өчүрүп эле койгон. Аны мен жарым эмнеси кыла албайм. Бул жакта общий статистика бар мисалы жалпычы. Бул бүгүнкү көрсөткүчпү ошондой э? Бул бүгүнкү көрсөткүч. Бүгүн мисалы эфирге барам деп оонобай эле бат турдуңуз да. Мисалы азыр эми детально көргөзгүм келсе, мисалы да, детально көргөзгүм келсе, историясы бар да мисалы. Жалпы историясы бар. Мисалы бул жактан кайсынысын айтсам, мисалы бүгүнкү күндү көрсөк болот, кече күнгүнкү күнү көрсөк болот, бул жактанчы, жалпычы. Эң көп рекордумду көргөзөйүн, бул мактанарлык иш да мен үчүнчү. Түнкү саат 2-ден 2 мүнөт өткөндө уктап турмун, то есть өчүп турмун деп коебизби, техника тилинде айтайынчы. 9-дан 39 мүнөт өткөндө ойгондум, уктап калып турмун деп чочу ойгонгончу, ошон үчүн бул жерде пробуждение тоже 0 мүнөт да. Дароо анын ичинен 2 саат 24 мүнөтү то есть глубокий сон, медленный сон деп бүт жалпы баардык историянын баары калат да. Уйкудагы жашоодогу жана спорт менен заниматься эткенде эле бул чоң салым да ден соолук болгон. Ошондо жекшемби күндөрү деле оонабайсызбы? Жекшемби күндөрү оонашат, мисалы жатып алып оонабай эле туруп алганыңыз. Оонаган күндөрүңүздү көрсөтүп бере аласызбы? Андайлар деле бар, 15 мүнөт дегени бар, 20 мүнөт дегени бар. Ошол сыяктуу эле бул жерде мисалы биз азыр уйку боюнча карадым э статистикасын, полный историясын. Ошол сыяктуу эле канча шаг басканымды. Мен мурунку учурларда басымды көбүрөөк басканга аракет кылчумун да. Бир күндө жок дегенде 20 миң шаг басчумун да. Аябай жакшы рекорд койгондорум да бар. Азыркы учурда кичине жалкоорокко үйрөнүп атам атайынчы. Жайыраак кыймылдап, азыраак эс алып, то есть жанагы көбүрөөк уктап дегендейчи, спокойный режимге өтүп атам да. Мында дагы мынакей минутасынан бери, секундасынан бери бүт баары бар да. Бул жерден көрдүңөр э, полный статистикасы бар. Канча минута баскансың, канча минута отургансың. Еще бир сааттан ашык кыймылсыз отурсаң баягы тур деген сыяктуу белги берип баштайт да. Анан полный историясы бул жакта. Целиңе жеттиң, жеткен жоксуң, биякта шкаласы турат. Сүйлөгөн сөздү дагы байкап калган ушуларбы? Бир күндө канча сөз сүйлөдү деген. Анан муну мен эми азыр эфирден кошуп берсем көбүрөөк убакыт калат, бирок мен мындай жалпыча кыскача түшүндүрүп берейин. Түшүнүктүү, эң сонун түшүнүктүү болду. Анан өзгөчө бул жакта дагы мындай дизайны өзгөчө экен. Саат ушундай саатты алып келдиңиз. Ушул саатты ачканга аракет кылып, ушуну качан ачат экен деп күтүп атабыз, кызыгып атабыз. Ушуну ачып көрсөтүңүзчү, эмне болгон саат? Бул тигиге караганда, тиги саатка караганда эмнеси менен айырмаланат? Мен кызыктырып аягына калтырайын ушунда. Бул саат жөнүндө айтып бердим, общий статистикасын э. Андан кийинки ирет боюнча азыр жаңы кор деп именно ми бенд кор деп кетет да, ушундай менен кетет да. Техниканы жакшы түшүнөсүз го, без звук деген режимге коюп коебойсузбу? Бул жакта уже бунусунда башкачараак да, кичине козураак, сулуураак дегендей дизайны, көрүнүшү, мурунку браслетти мен бул жерден көргөзүшүм керек болчу, аны бирок билесиңер э. Мунун көрүнүшү, анан цветной дисплей, мунун бирок тиги салыштырмалуу батарейкасы азыраак жетет да. Тигиники мисалы бир заряды бир жумадан 20 күнгө чейин жетсе, именно мийинин жакшы жери ушул убактысы көпкө жетет да. Мисалы акылдуу сааттардын көбү бир күн же жарым күн, максимум бир жарым күн болушу мүмкүн. Бул арткы 20 күн деген чоң показатель. Бул арткы бир 10 күнгө жетет. Муну колсо мисалы 5 күнгө деген сыяктуучу. Канчалык
цветной, яркий, қаншалық шындай болған сайын, улам, да, расход энергии көбірек болады. Да, қаншалық проще болса, жөне көбірек болса, шыншалық көп көрсетеді. Да. Чалуларды қалалауы бұл? Чалуларды, мысалы, без звука алып қойса болады, шындайшы жаңалы кедейші. Как раз демонстрационный қылсам болмақ. Мұны құнеме судан қорқ бойды тоже. Бассейнге де түшереді? Ей, бассейнге де түшереді. Бұны құнда іштесі 67 болса, бұл артық ұжы, мұндан башта 68 деп кетті. Бұл ұжы... Су кірбейт ешінерсе ол байдыкен, әне? Аран, бұл сааттың, то есть, бұл сааттықы уже экранында кейбір настройкаларын өзгертсе болады, жаңағындай будильникті де өшіріп қойып, күйгізіп қойып депші. Мұнда болса жөн эле қарай алыпсың да. Сори. Жақсы түшініп айтасыз ошой жыл жағы. Ана телефон қойылбайды ошой таңдай. Анан бұл гейкісі уже более приятныйрақ, кішіні дизайнына, өңіне, түзіне дегенде жақсырақ шыққаны да. Бұрынқыны мысалы кейбіреуіне дизайны жақпай, жөні көйірек болды деп. Бұл классикаға шұқылырақ дегенде кейбіреу ұшындай стилді жақсы көрсетеді. Ошол себептен да. Келіңіз шашылбастан іле үнін ақырындап тұрсыз, жоқ іле қылып қойыңызшы. Сізді аябай іздеп отқан біреулер болады. Азыр бізде телекөрушілердің арасынан таныштар бар да, Фархат Мырзаның. Сені көретауыз, сені көретауыз деп шығарып кетіп шалып отырады. Жол болса бір шетінен Фархат Мырза телефоны қымбатырақ оқшайды, шын мақтам қояйын деле, шын Андан кейін кісі болса, үшіншісі бұл улучшенныйрақ деп едім бе. Андағы жақсырақ бар да. Енді басы ойынша да кетеді, тәртебі ойынша. Бұлардың басын айтып қойыңыз ба? Бұл ең арзаны, мысалы, Mi Band 2-ші деп айтылады. Бұған шейінгі бірі болды, бірлер уже шықпай қалды. Азыр 2-нің ұшыл ұшырда бар, тапса болады да. Ұшыл сияқты түрлі, мұның басы 1550 сом, мұның басы 3800, 4000-ге жетпейді да. Бұл болса 4,5-дан 4,5 мың тегереги да, бұл уже Amazfit Bip деп, бұны уже көрдім әрі, өзгір GVT-сі көрініші мұндай богатырақ деп қойса болады да, ремешок торыдағы мұндай башқаша бүт көрініші да, мұны құдағы көрдім әрі өзі мұл экраны мұндай цветной сияқтыры ошол үшірді, мұндай үнемді экранда, мұны құдағы емкость аккумуляторда көрік да, именно ұшыл біріншінің шағын бұл тура екінші қайтылғанда, мұны құда зарядкасы көп көрсетеді. Бұл жақтан емін өзгешелігін қосты да, бұл жақтан біріншіде жөнелі саат, уведомление, жаңағы общий статистикасын қарастырасыз. Бұл жақта екіншіде кордо, бипте, мұнда болса уже циферблаттарын өзгертсе болады, бияқтан полный статистикаларын қараса болады, погода, начинаю. Будильник, компас, эми баягы спортко эмнелер керек? Керек болсо бардыгын көрсө болот. Бардыгын көрбөсүп турат. Келиңиз азында муну көрбөйлү, убакыт бизде аз гана убакыт калды. Кыска убакытта ушуну көрсөтүңөр дагы, анан ошо менен жетиндикпайлы. Хорошо. Ушул Amazfit бул уже смартвоч 2 деп кетет. Бұл аннан кейінгісі, сіз тағынып тұрғаннан кейінгісі бұл. Ең ақырқыларынан ұшылар кетеді да, Xiaomi-нің сағаттарынан. Өзгөчө. Көрдіңіздер, өзіңіздер. Бұл өзің өргөріп тұрғандай карбон десе болады, дизайнға, витке, уже сочность барлық жағына басын жазылғанда. Басы қанша айтыңызша? Мұның басы $200 тегерегінде, ошонда 12 мың сом деп қойсалады да. 12 мың сомдық сааттарын алу іле болған фитнесті бүттіріп, өзімен өз адам басып жүре керек ұқшайды. Аран, жаңа әлек айтпадым бұл жақтан, мұны қошып қой сол болық деп, баяғы ойлар бар ғой, мұны қошып қой сол болық деп. Маға ұшыл спортмен заниматься етіп отқан тұрда бұл менің іле емес, барын іле көйге қош керек. Телефонды чөнтөгіне салып жүре алмайды, чұрқағанға алып, неудобный, басқанға, тұрғанға дегенде, шынан именно чұрқап барыққан кезде көбі блютуз наушник қолданған әрекет қылады, провод мешает еткен үшін. Именно бұныңғы блютуз поддержкасы бар, өзінің памяті 3 гигабайттық. Анан ошоға қалаған өзіңе жағымды музыкаңды качайтет алып, мұныменен бұғали наушникті қошып қойып, блютуз наушникті. Именно спортмен заниматься етіп отқан ұшырда телефоныңды үйге қалтырып қой өле, чұрқап, жақсы көрген музыкаңды қойып, ошол ұшырда ойыңдағыдай жүрсең болады да. Бұл жақта көрдіңіздер өзіңірі. Бұл нәмелері бар, циферблаттары да богатырақ, мұныңғы көрінішу. И өзінің менің ойымша басына характеристикасы бүт бар толық қанаттандырарлық та. Анан Фархат Мырза сізге чоң рахмат айтып, білеңізге дағы тілек ашылып өтілелі. Анан тіге
кийинкилеринен деле берип кое берсеңиз болот. Телефонду айтып берип койсоңуз болот. Фитнеске барганы турабыз. Жок, негизи спорт менен заниматься эткенде бул чоң жардамчы да. Ошол себептен муну колдонбойюн билбейсиң да. Саатагын эле албайсың. Сизге терең ырашык билдирели. Убакыт аз болуп калды. Болсом дагы кененирээк маек кылмакпыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына технология тууралуу сиздерге бүгүн мына көбүнчөсү саатка басым жасадык, сааттар тууралуу жакшы маалыматтарды айтып бердик. Коноктор Фархат Өмүрәлиев болду. Биз программабызды телефондогу дисплейди оңдоочу жаңы технология туурасында сюжет көрөлүк.